Урматтуу партнерлор, баардыгыңыздарга салам! Бүгүн бизде конокто Сайрагүл эже өзүнүн отзыву менен бөлүшөт. Өзүнүн берген отзывунда көпчүлүгү бул фотошоп деп баардыгы ишенишкен эмес. Мына, эженин өзүнөн живой отзыв алып беребиз азыр сиздерге. Саламатсыздарбы! Өткөндө сүрөтүмдү группага таштап койсом, көп суроолор пайда болуп кетти. Бул фотошоппу же чын эле ушундайбы, бирөөсү ишенбейм деп да чыккандар болгон. Азыр мына мен эмнени сүйкөнөм, эмнени колдоном, ошолорду айтып берейин. Могу Фейм набордун лосьонун биринчи колдонуп жүргөм. Башкалар деле бар, питательный немелер, бирок ушул лосьон мага аябай жаккан да, потому что лосьонду вокруг глаздын алдында биринчи ушу көздүн тегерегин, ооздун тегерегин кошо сүйкөш керек экен. Андан кийин Абсолют кремди алып туруп, бул эме, Тело Актив Абсолюттун наборунан вокруг глазы, муну көздүн тегерегине эле безымянный пальцы менен акырын акырын мындай уруп уруп, массажировать этип сүйкөш керек экен. Болгону сүйкөгөнүмө бир 10 чакты эле күн болду, алганыма 20 күн болгон, бирок башында бир сүйкөп, бир сүйкөбөй унутуп калып аткам да. А так результаты аябай сонун, көрүп атасыздар. Баарыңыздар алып колдонуңуздар. Бул Атомин компаниянын продукцияларын колдонуп, сулуулугубузду дагы оңдосок болот, ден соолугубузду да оңдосок болот, чоң доходдорго да чыксак болот да. Ошондуктан алып колдонуңуздар. Урматтуу партнерлор, көрдүңүздөр, Сайрагүл эжеден сонун отзыв болду. Баардыгыңыздар биздин продукцияны алып колдонуп көрүңүздөр, эч өкүнбөйсүздөр. Эжеге канча жаш бересиздер? Ушул видеонун астына өзүңөрдүн отзывдарыңыздарды күтөбүз.